Кыргызстан эң жогорку өсүштү көрсөтүп, инвестициянын көлөмү 210%га көбөйүп, 2,1 миллиард долларга жетти. Бул тууралуу платформа Чекит.уз маалымдады. 2024-жылы Борбор Азия өлкөлөрүнө тартылган инвестициянын көлөмү өзгөрүп, мамлекеттердин ортосундагы олуттуу айырмачылыктарды көрсөткөнү маалымдалды. Ага ылайык Казакстан 15,7 миллиард доллар тартты. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 88%га көп. Бул көрсөткүч Борбор Азиядагы инвестициянын жалпы көлөмүнүн 63%-ын түзөт. Өзбекстанда тескерисинче инвестициянын көлөмү 49%га азайып, 4 миллиард долларды түздү. Региондогу башка өлкөлөрдүн арасында Азербайжан былтыркыдан 1%га көп, 1,2 миллиард доллар инвестиция тартты. Түркмөнстан 339 миллион доллар, Грузия 126 миллион доллар, Армения 67 миллион доллар инвестиция тарткан. Платформа Чекит.уз белгилегендей, мындай өзгөрүүлөр аймактагы өлкөнүн инвестициялык жагымдуулугунун деңгээлинен кабар берет.